Мандариндин кандай пайдасы бар? Мандарин — цитрус тугумундагы түбөлүк жашыл жапыс өскөн бак. Мекени — Кытай, аталышы да кытайлардан келип чыккан. Илгерки заманда Кытайдагы бай, жакшы жашаган адамдарга мандарин деген лакап ысым берилген экен. Өзгөчөлүгү: кыш мезгилинде тумоо, суук тийүү жана С витамини керектүү бардык ооруларга шыпа болуп берет. Башка цитрустарга караганда жалбырагынын сабагы ичке жана ал тез бышкан жана көп жемиш берген бак. Мандарин — мээлүү аймактарда өскөн таттуу, сулуу жана чыпар жыттуу жемиш. Апельсинге окшош өзгөчөлүктөрү бар жана айрыкча С витаминине өтө бай. Курамында А, Б, Е витаминдери менен кошо кальций, калий, магний, натрий, темир, бром жана фосфор минералдары бар. Ал эми кабыгы П витаминине бай. Пайдалуу жагы: канды тазалайт, жүрөк менен тамыр ооруларына каршы коргойт, холестеринди жана жогорку кан басымды түшүрүүгө жардам берет, кан тамырдын катуулануусуна жана шал ооруларына пайдалуу. Нервти тынчтандырат. Кечки тамактан кийин бир эки даана жесе, уйкусуздук оорусуна пайдалуу.